Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар 1xBetте. Описаниядагы ссылка аркылуу кирип, өз утушка ээ болуңуз. Ссылка описанияда. Жана ошондой эле приложенияны смартфонуңузга көчүрүп алып, ал жактан ВКонтакте, Одноклассник, Google Plus аркылуу регистрация болуп ойносоңуздар болот. Ыңгайлуу жана бат, оюнчуларга сый урмат. Майрамыңыздар менен куттуктайм сөзсүз түрдө ар бир милицияда иштеген ишкерлерибизди, анан милицияда иштеп кеткен коллегаларымды да куттуктап кетким келет. Азыр акипресске чыгып атат бир топ адам да, эми коллегаларым иштеп кетишиптир. Бирок менде мындай суроо да, түшүндүрүп берсеңиздер: эгер, мисалы, бир кылмыш топтун мүчөсү бир жараныбызды коркутуп жатса же бир кылмышкерге мындай ошол күбө болуп калса, кантип коргойсуздар? Вот бул мыйзам кантип иштейт? Эскертүү беребиз деп мына статьяларда жазылып турат да. Ошол коркуткан адамга эскертүү, телефон чалып: «Ай, жолобо, тийишпе буга», — деп айтасыздарбы? На практике кандай бул болот? Рахмат, жакшы суроо бердиңиз. Министрдин, ички иштер министринин орун басары Асанов. Микрофонду жакыныраак ала аласызбы? Сиз берген суроо боюнча мыйзамдын алтынчы беренесинде жазылган коопсуздук чаралары депчи көрсөтүлгөн. Бул жерде 10 пунктта турат. 10 пункттун ичинде бул жеке кайтаруу деген пункттар бар, анан жашаган жерин башка жака көчүрүү деген, сырт түзүүлөрүн өзгөртүү, анан иштеген кызмат ордун жана окуган жерин өзгөртүү, дагы ушундай пункттар бар. Бүгүнкү күндө, чынын айтсак, ушул пункт эмелер менен биз иш чараларды алып баратабыз да. Бул жерде деген расмий эскертменин формасын жана мазмуну Кыргыз Республикасынын өкмөтү тарабынан аныкталат дейт да. Сиз айтып атасыздар, эскертүү берилет деп. Ошо мен сурап атам да, бул кандай түрдө жасалат деп да, кичине түшүнбөй калдым сизде. Биринчи эскертүү берилет. Биринчи устный түрдө ошол ОПГнын мүчөсүнө чалып айтасызбы, жолобо деп, э? Кандай кыласыз? Биринчи, если ушундай тиги биз кайтарып аткан жаранга коркунуч келсе, биз мындай тергөөчү же сот же прокурор эскертүү кат эмесине эскертүү берилет. Кантип эскертесиздер? Телефон чаласызбы, кат жазасызбы, өзүңүздөргө чакыртып аласыздарбы? Ну, бул жерде биздин иш боюнча ар кандай эмелер менен бар. Если жакын жана биз бул жерде жазып атпайбыз, жакындап келсе, то биз мындай эскертүү берип, если ал коркунуч келтирип эметсе, анда анын жанагы сөздөрү кайсы статья уголовный кодексте жатат, ошого карата эметебиз да. Хорошо, каржы маселесин айтсаңыздар, атайы деген башка жашыруун жерге көчүртүп алабыз деп атасыздар да. Буга канча бюджет кетет? Болжолдуу мындай расчеттор болду беле? Анан бир адамды коркутса, үй бүлөсүн коркутса, жакындарын коркутса, бунун баары финансылык каржы да маселеси кандай кылып чечилип атат? Бул маселе боюнча министерство финансов менен бизге бөлүнгөн ички иштер Суммасы канча болуп атат? Ну, мындай караганда, бир жаранды кайтарыш үчүн бүгүнкү күндө 426 000 сом кетилет да, если мындай карап жанагы. Канча миң сом? 426 000 сом. Бул бир жылга берилеби? Бир жылга ушундай бир жаранды десек, биз кайтарып эметсекчи. Ошондо бир жаранга расчет менен кандай болжолдуу бюджет кантип саналып атат? Кантип санап атасыздар? Центрде бир квартиранын арендасын санап атасыздарбы же Баткендеги бир квартиранын арендасын санадыңызбы? Расчеттор кандай жасалды эле? Ошонун, сиз айткан ошо квартиранын арендасы дагы, башка эмелер дагы бар, жанагы транспорттун каражаттарын, жанында сотрудниктердин дагы зарплатасын карап атып, ошо баарын кошуп, бүгүнкү күндө ошо примерно ошондой баага келдик да. Мындай да, мен мыйзамды толугу менен колдойм, абдан керектүү мыйзам. Мен ойлойм, бул жаңы эле ишке ашырылгандыктан, биз практикада көп нерселерди дагы дополнительно киргизет окшойбуз, өзгөртүүлөр болот болуш керек. Ийгилик, иштеш керек, жарандарыбызга жардам бериңиздер. Рахмат. Рахмат. 55 миллион доллар алып атат экенбиз, анын жарымы грант, жарымы кредит. Пайызы 0,75% экен 38 жылга. 38 жылда биз канча каражат төлөйбүз? Жооп барбы? Менин убактым кетип атат, Мирлан Сапарович, карап коюңузчу. Насыя боюнча негизги суммасы 27,5 миллион доллар, чегерилген пайыздары боюнча 4,6 миллион, жалпы суммасы 32,1 доллар. миллион доллар. Насыя боюнча ошол процентин канча сумма составлять этет экен, ошону сурап атам мен сизден. Насыя Туура боюнча жооп берсеңиз. проценти 4,465 807 доллар. 38 жылга, э? Ооба. Рахмат. Мына ошол жерде азыр канча километр жол оңдолот? 37 километр оңдолот. И 15 километр дагы оңдолот, бирок ал жерде асфальт салынбайт, гравийный жолдо оңдолот. Урматтуу министр мырза, мен өткөндө фракцияда дагы айттым эле, мына Бишкек — Ош трассасы боюнча ошондой картина болбош керек. Ал жерде азыр мына жылдын башында башталган эме жол дагы деле бүтпөй турат. Элге абдан ыңгайсыз шарт түзүлгөн, техникалар бузулуп атат, нааразычылык көп абдан. Ал жерде, билбейм, балким, взяткалар менен келишим түзүлгөндүр. Бирок мындай элге мындай мамиле кылган болбойт да. Жолду казып салып, ошончо жылдын аягына чейин эч нерсе болбойт деп, асфальтирование болбойт дегениңизден бери андан беш бетер неме көбөйдү. Ушуну кылдат мамиле кылыш керек. Тендерди уткан компания акча каражаты болуш керек өзүнүн дагы, на случай того, что финансирование токтоп кала турган болсо. Кечээки азербайжандар утуп алып, жасалган иши түшүнүксүз болуп, бүгүнкү күндү билесиз кандай экенин. Ошондой окуя болбош керек. Так мамиле кылышыңыз керек, анан жоопкерчиликти дагы алганды билишиңиз керек. Андан кийинки дагы айта турган нерсе, мына кечээки эле баягы мен сизге бир нече жолу айттым эле, ДӨУ боюнча Кара Көлдөгү специалисттерди койбой, кайра бир кеткен адамдарды алып келип коюп атасыз. Бул дагы туура эмес мамиле. Ошол жердеги специалисттерди, биринчи очередь ошол организацияда иштеп аткан специалисттерди кызматка коюшуңуз керек карап туруп. Эске алабыз, рахмат. Тиги долбоор боюнча дагы эске алып, катуу көзөмөлдөйбүз. Көзөмөлдөңүз, болбой турган болсо, анда көрдүңүз мына взятка алгандар эмне болуп атканын. Анан кийин мынабу Бишкек — Ош трассасы. 10 секунд. Бишкек — Ош трассасы өтө чоң жол. Ал жерден Жалал Абадка келип иштеген адамдар бар Базар Коргон районунан. Андан тышкары бүт Бишкек — Ошко тынбай жүк жүктөлөт, жүк. Негизи бул жолдун тарыхына токтолуп кетсек, түп келген жолу 2007-жылы башталганда реконструкциясычы, бул жолду 76 километр түзөт. Бул Ысык Көл областынан Казакстанга чыкчу жол да. Анан кийин мына 12 жылдан бери салынып атат, болгону 39 километр салынган. Дагы мына 37 километр салына элек да. Мына если бул долбоорду биз колдоп берсек, ошол 37 километр салынат дагы. Анан кийин бул эмнеге жакшы? Анткени биздин ошол эле мына жайкы туризм дейбиз, кышкы туризм дейбиз, ошо Казакстан тараптан келишет да көбүнчө туристтерчи. Анткени бүгүнкү убакта бул түп келген жолу октябрдын аягында жабылып калат. Анан майдын башында ачылат. Анткени казак тарап жаап коет өз жагынчы. Анткени бул жол коопсуздукка жооп бербейт деп. Анан кийин эми элестетип көрсөк, мына кышында келаткан Караколго келчү кышкы туристтер, лыжа тепкендер, ошолор ак жол аркылуу келишет да, круг кылышат да. Эгерде биз бул жолду салсак, анда кыйла жакын болот эле да, анан кийин баягы туристтердин потогу көбүрөөк болот эле да. Бул жайында дагы, кышында дагы, анан ошо биздин ак жол постубуз баягы разгрузка болот эле да. Анан кийин, урматтуу кесиптештер, ушул мыйзам долбоорду колдоп берсеңиздер, жакшы болот эле. Анткени бул деген Ысык Көл, Чүй, Нарын областтарынын экономикасына бир чоң түрткү берет эле да. Анткени ошо фермерлер баягы продукциясын жакыныраак жол менен алып барышат эле да. И баягы Ысык Көл областында жанакындай көптөгөн эс алуу жайлар ачса, ошол жака эле продукцияларын өткөрүшөт эле да. Ошон үчүн мен дагы ошо суранып кетет элем силерден, ошону колдоп берсеңиздер депчи. Анан кийин мына Кенжебек Сатымкулович да айтып кетти, ошо ички жолдор боюнчачы. Биякта проблема бир нерседен болуп атат да. Мына транспорт министрлигинин караштуу жолдору бар да, ошону эле карайт да. Анан кийин көбүнчө айыл жолдорун болсо, булар транспорт министрине карабайт. Анан кийин бул айыл өкмөт, акимчилик, баягы жергиликтүү бийликтин проблемасы да. Биз бул боюнча Дүйнөлүк банктын 10 секунд. Жетекчилер менен кезиккенде, биз комитет менен ошондо бир сунуш берген да: ушул ички айылдык жолдор боюнча долбооруңар болсо, бизге берсеңиздер, биз карап туруп, ошону финансировать этип кетелик деген да. Бирок ошол убакта эле бир 3 жыл өттү да, эч кандай кыймыл жок.